Assalomu alaykum, hurmatli qatnashuvchilar, Nurkey YouTube kanalining ko'ruvchilari. Tumankash jaltingizlarga. Qondar bizda kezakdagi avtonavus Kia Rio 2020-yilki 1.4 avtomat korobkada. Taksiga bar jo'g'i tayyor. Без ограничения страховкасы менен. Каласаңыздар учеттон чыгарып да каласыздар. Анан баасы боюнча 830 000 коюлду. Дагы түшүп берет. Кузовта кечине жасай турган жери бар. Пока жаңы жылга чейин без ограничения страховка менен ишти алып туруп, анан жаңы жылдан кийин иш сустап калганда жасатып алсаңыздар болот. Мына көрүп турасыздар. Бамперди жасап берет. Ногу фарасын алып келип бересиздер. Ногу поворот повторителдердин дагы экөөн алып келип бересиздер. Анан крылону көрүп турасыздар. Şu iki жери. Калган жагы боюнча машина жакшы экен. Өзүм бүркүттан чыгардым дейт. Учурда 4 зимний баллондо эжешасынын атында экен. Машинаны көрөсүздөр. Көңүлдөргө жакса бааны кылып, кимге оформление болгон болсо барып сүйлөшүп, анан иштей берсеңиздер болот. Так, ички салону боюнча бул жерде комплектациясы боюнча полный электропакет, блокировка, разблокировка, электрический күзгү, евро коврик, чехолдору бар жок ордунда. Бисмиллахиррахманиррахим. Пробеги 194 000. Стабильно иштеген машина экен таксида. Бул жагында антибукс бар, датчик давления шины, корректировка фара, мультироль, штатный мафон, кондиционер и бул жерде зимний пакет. Лобовинда трещина жок, таза. Катализатор ордунда экен. Мотор жагыңызды ачып бериң туган. Так, мынакей арт жагы боюнча капоттун крышкасы таза, багаждын крышкасы. Жакшы. Жакшы. Жетишип калыңдар, тугандар. 21.4 автомат 830 000 дагы түшүп берет. Но крылосу таза, капоттун крышкасы таза чечилген эмес. Ок, мотор жагын бир сыйра жууп тазалап алсак, защиткасына чейин ордунда экен. Но крыло дагы таза экен. Аккумулятору жаңы экен, тугандар. Видеонун темасында номерди көрүп турасыздар. Чалып, байланышып көрүңүздөр, тугандар.